Rusya'nın hakkını kurunca yine Cahil Hanık'ın. Ona mamlekette da çok ucuk bir akçaka aldıran da olmuş gibi. Karusya'nın ayrışkan bloş ulu amcadan. Өлкө аймагынан алынган коррупциялык фактыларга бөгөт коюу жана жемкорлук көрүнүштөрдү жоюу багытында аткарылып жаткан иш-аракеттердин топтому менен тааныштырып, назарыңыздарда 7-каналдын коррупцияга бөгөт программасы. Саламатсыздарбы? Аптабашы 6 ноябрда Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков судьяларды мыйзам бузууларга жол бербөөгө чакырды. Бул тууралуу ал Жалал Абад облусунун жергиликтүү сотторунун төрагалары жана судьялары менен болгон кеңешмеде билдиргенин Жогорку соттон кабарлашты. Маалыматка ылайык, Замирбек Базарбеков мыйзамдын талаптарын жана нормаларын так сактоо зарылдыгына токтолуп, соттор тарабынан коррупциянын алдын алуу жана процессуалдык мыйзам бузууларды жоюу маселесине өзгөчө көңүл бурду. Ошондой эле сот тутуму өзүн тазалоо иши уланта тургандыгын белгиледи. Төрага сот адилеттигин ишке ашыруунун сапатына жогорулатуу жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен өз ара аракеттенүүнү күчөтүү боюнча тынымсыз иштерди жүргүзүүнү тапшырды. Ал баса белгилегендей, мамлекет башчы бүтүндөй сот системасына чоң көңүл бурат. Соттор үчүн имараттар жана кызматкерлер үчүн кызматтык турак жайлар курулуп жатат. Айлык акы көтөрүлдү. Кеңешменин жүрүшүндө Жалал Абад шаардык сотунун судьясы Бакыт Сарбаев судьялар кеңешине ыйгарым укуктарынан баш тартуу туурасында арыз жазганы да белгилүү болду. Ош шаарында Исхак Разаков атындагы мектептин аймагына кирип кеткен 9 үйдүн курулушу буздурулду. Бул тууралуу кала мэриясынан билдиришти. Маалыматта мэр Бакыт Жетигенов аталган турак жай ээлери менен жолуккандыгы айтылат. Бул жердеги үйлөр 1 метрден 4 метрге чейинки аралыкка чыгып кеткен. Мындан улам турак жайлардын дубалдары менен чарбалык курулуштары буздурулду. Эске сала кетсек, буга чейин мэр шаардагы мектептердин аймагына мыйзамсыз кирип курулуш жүргүзгөн. Тараптарды коомго ачыктап, жерлерди мектепке кайтарып алуу боюнча тапшырма берген болчу. Жайыл районунун жашоочуларынан опузала бири өлчөмдө акча алган шектүү адам Россиядан кармалды. Бул тууралуу Чүй облусунун ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалым болгондой, ушул жылдын 10 январында 37 жаштагы жаран милицияга арыз жазган. Анда ал 34 жаштагы шектүү Каравалта шаарында андан 250 миң сом опузалап коркутуп алганын белгилеп чара көрүүнү өтүнгөн. Бул факт боюнча кылмыш жаза кодексинен опузалап талап кылуу беренеси менен кылмыш иши козголгон. Мындан тышкары, ушундай эле арыз менен дагы бир адам милицияга кайрылды. Шектүү өткөн жылдын сентябрь айында Каравалта шаарында аны коркутуп 310 миң сомун алып койгонун билдирген. Тергөөнүн жүрүшүндө шектүү жогорудагы кылмыштарды жасагандан кийин өлкөдөн чыгып кеткендиги аныкталган. Ага сыртынан айып тагылып, сот тарабынан номер 1 СИЗОго камакка алуу чечими чыккан жана издөө жарыяланган. Ал Россиянын аймагынан кармалып, Бишкектеги номер 1 СИЗОго экстрадицияланды деп билдиришти облустук ички иштер башкармалыгынан. Ички иштер министрлигинин маалыматтары боюнча шектүү кылмышты чөйрө жана анын идеяларын жактаган адам катары каттоодо турат. 9 ноябрь бейшемби күнү Эмарк Групп курулуш компаниясынын директору Чолпонбек Акматовдун камактагы мөөнөтү 2024 жылдын 4 январына чейин узартылды. Бул тууралуу Бишкек шаардык сотунан кабарлашты. Белгилей кетсек, ал Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 222 беренесинин 3 бөлүгү кылмыштуу кирешелерди легализациялоо боюнча айыпталууда. Ишкерден опузала бири суммадагы акча талап кылган кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалганын Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Сентябрда милицияга Чүй облусунун тургуну кайрылып, андан 45 миң доллар акчаны коркутуп талап кылып жаткан жарандар тууралуу кабарлаган. Шектүүлөр колунда барларды аныктап, ай сайын акча берип турууну талап кылышкан. Андан сырткары кылмыш чөйрөсүнө көңүл бурбаганын айтышып, коркутуп келишкен. Топтолгон материалдардын негизинде кылмыш жаза кодексинин 208 беренеси опузалап талап кылуу боюнча иш козголду. Кылмыштуу топ бир аз күн мурда Каравалта шаарынын аймагынан 165 миң сомду опузалап алган жеринен кармалды деп жазылат маалыматта. Колго түшүрүлгөн 5 киши Чүйдүн Панфилов районунун тургундары экендиги маалым болду.
Апийим сабагы түрүндөгү баңгизатты мыйзамсыз алып өтүүгө бөгөт коюлду. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка караганда Манас эл аралык аэропорту аркылуу туруктуу контрабандалык баңгизаттарды ташып келүү иштери аныкталып, жок кылынды. Кыргызстанда нажарандарынын ичинен жеке ишкерлер мыйзамсыз материалдык байлыктарды алуу максатында жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдөн өлкөгө баңгизаттарды мыйзамсыз алып өтүүнүн туруктуу схемасын уюштурушкандыгы аныкталды. УКМК тарабынан Манас аэропортунун бажысы менен биргеликте жалпы салмагы 24 тонна 350 килограмм кондитердик апийим түрүндөгү жүк, анын ичинде болжол менен 7-8 тонна көкнар апийим сабагы аныкталып, ага бөгөт коюлду. Жогорудагы фактылардын негизинде Кылмыш жаза кодексинин Кыргыз Республикасынан бажы чек арасы аркылуу өткөрүүнүн өзгөчө эрежелери белгиленген буюмдарды контрабандалык жол менен алып өтүү боюнча Кыргыз Республикасынын 2 жараны жана коңшу өлкөнүн 1 жараны кармалды. Алынган баңгизаттар тиешелүү органдарга экспертиза жүргүзүү үчүн өткөрүлүп берилди. Бишкекте номер 1-чи тергөө абагынын 2 кызматкери ушул жайда кармалып турган айыпталуучуларга баңгизат киргизип турган деген шек менен кармалды. Бул тууралуу жазаларды аткаруу кызматы кабарлады. Мекеме билдиргендей, тергөө абагында кармалып турган айыпкерлерге жана соттолгондорго баңгизаттарды жеткирген канал Ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгы менен биргелешкен иштин натыйжасында аныкталып, бөгөт коюлган. Кылмыш жаза кодексинин баңгизат каражаттарын, психотроптук заттарды жана алардын аналогдорун сатып өткөрүү максатында мыйзамсыз даярдоо беренесинин 2-чи бөлүгүнүн 2-чи пунктуна ылайык козголгон кылмыш ишинин алкагында 2 контролёр тергөө абагына камалды. Ал эми 10 ноябрь жума күнү Улуттук банк тарабынан кылмыштуу кирешени легалдаштырууга каршы аракеттенүү чөйрөсүндөгү мыйзам талаптарын бузган факт аныкталды. Финансылык жөнгө салуу органдан кабарлашкандай, Улуттук банк Кыргызстандын террористтик ишти каржылоого жана кылмыштуу кирешелерди легалдаштырууга каршы аракеттенүү чөйрөсүндөгү мыйзам талаптарын бузгандыгы үчүн 2023 жылдын 2 ноябрында бир төлөм уюмуна 55 000 сом өлчөмүндө айып пул салды. Бишкектин Каражыгач конушунда мыйзамсыз имарат буздурулду. Мамлекеттик курулуш агенттигинин директорунун орун басары Талант Иманкул уулу жалпыга маалымдоо каражаттарына билдиргендей, имарат уруксат документтери жок тигүү цехи катары курулган. Мындан улам имаратты түрттүрүү иштерин жүргүздүк, деди ал. Баткенден коңшу өлкөлөргө мыйзамсыз көмүр бизнесин уюштурган топ боюнча жүргүзүлгөн текшерүүнүн натыйжасында мамлекеттик бюджетке 11 ишканадан 87 миллион сомдон ашуун каражат кайтарылганын Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, мамлекеттик бюджетке келтирилген зыяндын так суммасын аныктоо үчүн Сүлүктүү шаарынын аймагында көмүр казуу жана экспорттоо менен алектенген 29 ишкананын соңку 6 жылдагы экономикалык ишмердүүлүгү, салык төлөөлөрү боюнча текшерүү жүргүзүлдү. Мамлекеттик органдын кызмат адамдары таза эмес иштеген ишканалардын узак убакыт бою бажы жана салык органдарынан көмүр казып алуудан, аны коңшу өлкөлөргө төмөн баада экспорттоодон келип түшкөн ашыкча пайдасы тууралуу маалыматты жашыруусуна колдоо көрсөтүп келгени тууралуу төгүндөлгүс далилдер алынды, деп билдиришти УКМКдан. Кылмыш жаза кодексинин коррупция беренесинин негизинде иш козголуп, 5 киши кармалганын, алар Кызыл Кыядагы өткөрмө бекетинин 2 инспектору, соода Өнөр жай палатасынын Баткендеги бөлүмүнүн башчысы жана жергиликтүү 2 ишкер экенин УКМК 2 ай мурун кабарлаган. УКМК Кыргызстандан Казакстанга чет өлкөлүк жарандарды мыйзамсыз алып өтүп турган топтун ишин токтотту. Мындан сырткары мыйзамсыз миграцияга жол салган пакистандыктар жана Кыргызстандын 2 жараны кармалды. Буга кошумча 3 шектүүнү да колго түшүрүшкөн. Алардын Кыргызстанга турист катары келишкени маалым болду. Уюштургандардын Пакистан жарандарын Казакстанга өткөрүү үчүн 1700 долларга чейин акчалай сыйлык алышкандыгы да аныкталды, деп айтылат атайын кызматтын маалыматында. Но мамлекетти мындай чоңойчулуу акчага алдаганда болбочу. Коррупция менен айлашкан күрөш улам жатат.